Ассалому алейкум, туугандар, урматтуу биздин катталуучулар! Азыр өзүңүздөр көрдүңүздөр, жылоологон бир күчтүү аттын маалыматын биз Болот акадан тартабыз. Өзгөндүн красный маягынан, туугандар, көрсөтөбүз. Жаныбар чоң жыйынга жарап жүргөн, ушул быйылкы жыйындарга даяр турган ушул аттын маалыматын айтып тарталы, достор. Сындуу, күчтүү ат издегендер Болот аканын номерине чалып сүйлөшө берсеңиздер болот. Мен маалыматты алып баштайын. Болотко ассалому алейкум дагы бир жолу. Алейкум ассалам. Кезектеги күчтүү ат экранга чыгат экен, а, бүгүн дагы? Ооба, замыр күчтүүсү чыгат, кудай кааласа. Мына. Эч жерде уят кылбай турган. Чоң жыйынга даяр беке бул атыңыз? Эми бул чоң жыйындыкы да, замыр. Чоң жыйында чабылып жүргөн. Чоң жыйында чабылган. Бирок ат андай эле такшалып чабылган эмес, замыр. Атты былтыр айгырга коюшкан. Былтыр айгырга койгон. Алайын депчи. Улакты страшно аралайт. Аралаш күчтүү. Быйыл эми куугазыктап атчы. Быйыл чабылат. Былтыр үйүргө коюлган, быйыл Ооба. Коюлбаптыр да? Быйыл коюлган жок. Бул так түгү жашында Жалал Абадтан келген, өтө чоң суммага. Келип кулун алышты, өстүрүштү, айланып айланып менин колума келди, замыр. Колуңузга Өлкөлөрдөн. жакшы аттар келип атат ака, чындыгындачы, аттардын күчтүүлөрү. Эми бул дагы күчтүү аттардын катарын толуктаган ат ака? Ооба, күчтүүлөрдүн да күчтүүсү, замыр. Күчтүүлөрдүн күчтүүсү. Ооба. Аты эмне деген? Замыр, эми Бумер бунун кайманаты. Бумер коюп койдуңуз. Бумер. Жаныбар. Анан кийин кандай десем, замыр, ат бою өтө эле чоң эмес, замыр. Просто субагай. Субагай, чоң көрүнөт экен да Калласы бирок. чоң, көкүрөгү чоң. Бул таза карабайыр, замыр. Кыргызстанда туулуп өскөн жылкы. Карабайырлардын мындайча айтканда чоңу. Карабайырдын чоңу. Бою 1,63, 1,64кө чейин эле. Бирок уру бой экен да, чоң көрүнөт экен. Бою, себеп субагай да, жылкы ушундай болуш керек. Башы чоң экен да, себеби ака. Башы чоң. Башы чоң. Маңдайы чоң да. Маңдайы чоң экен. Мындай салгын, маңдайын тарттым. А. Мына көкүрөк тарабында көрсөтөлү. Мындан кулун кандай, жакшы чоң экен, ака? Өтө жакшы. Өтө жакшыбы? Ооба. Мунун далили бар, колунда. Далилдерин сурагандарга айтасыз, ака, а? Замир, эми ооба, буну баары чоңураак суммага коем, замир. Бул атка жок, кудай кааласа. Любой. Гарантия экен да, гарантия. Кимге айтмакчы, кепилдик бар, достор. Себеби азыр сезон жок деле, ардекен айтыштын деле кереги жок. Кудай кааласа, алса, бемалал, смело баксын. Баксын, а? Суутсун, атты салсын, замир. Ат жарабаса, мен возврат алам. Возврат кайра келе берет. Ушу ат жарабаса, мен алам. Анак. Мына, достор, эгерде ушул ат жарабай калган болсо, туугандар, Болот аканын эшиги ачыкпы? Эшик ачык. Возвратка бар, кудай кааласа. Жаныбар чуркаса дагы жөн эмес окшойт. Баардыгы тегиз, кудай кааласа. Мүчөсү жакшы. Төрт эли бийик болгондо, бул ат өтө чоң эле суммадагы аттар эле. Эми быйыл жылдызы жанат да, кудай кааласа, ат. Кудай кааласа. Бумер, бумер болот экен да. Может, өтө чоң суммадагы ат болот аны. Атта казык жакшыбы, ака? Атта казык өтө күчтүү, замыр. Көрүнүп турат го. Зарда. Зарды деле көрдүң го, аппак футболка кийип. Ама Жодар ака атты ачып, ат Жодар аканы ачып койду экен да. Жарашып калды. Эки Жарашып бир калды. отурду. Такага кандай экен? Такага мен кааласаң көргөзүп, видеого кошуп коебуз. Аркан кутун сыртта кармап бердик, замыр. Ооба, мынандай Баягындай. туруп берди. Аспай эле. Жооштугунда сөз жок экен. Суу кечтирип бир чаап койсо кандай болот? Болот. Болобу? Болот. Кана, Жодар ака, бир Эми ат көргөзүңүзчү. Андай эле келе элек, бир кыска кое беребиз, замыр. Кыскараак эле, а? Сүзөт экен да, жаныбар. Айдан. Мана бумер, ана бумер болот экен да. Бумер, настоящий бумер. Мына бумер. Баары бир кое берип коюң, ака. Эми кызыгына келип калдык окшойт, ака. Баасы кандай айтылат? Баасы канча, ака, бул бумердин? Замир, бунун баасын, кудай кааласа, атты кеткенин кара. Жакындатып көргөзүп таштаган адамдар. Мына кадамы, ар бир кадамы биздин көрүүчүлөр көрүп атат. Я машалла. Я, түзүк, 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 түзүк. Оздору дагы жакшы, замир. Оозу жакшы экен, а? Үстү толобу, үстү? Үстү өтө толо экен, замир. Жакшы Эми экен. ат мине бербей эле көп атты. Ушунун үстүнө чыктым. Үстүн минип көрдүңүз. Өтө толо. Өткөрө берет да. Мына, достор, Бумер. Болот ака, баасын унутуп калбайлы, баасын, ака. Баасы, Замир, буну 12 000 долларга койдум, Замир. Эми ошончо гарантия берип атам. Эми бул аттар деле, билесиң, өз оңоюнан келбейт. Мындай ат табыш кыйын десеңиз. Мындай ат табыш акыйкат кыйын. Жана кабактуу экен, ака. Өтө кабак. Мында берака кичине болгон келасың, көргөзө ошо. Мына, туугандар, кабактуу ат, Бумер. Чет аяктарын дагы көргөзө. Таноолору. Анан таза ат, Замир. Мына жерде бар, мына сол түтүн көргөздүм. Бул тебеленген улак да, бүткөн, таптаза. Буга Жашы канча дедиңиз, ака? Жашы 3 асы, Замир. 3 асы. 6 жаш эми болуптур, а? 6 жаш эми болду. Келечек бар. Келечек, Кудай кааласа. Жылдыз. 12 000 долларга койдум, Замир. Соодалашабыз. Сода жүрөт. Болду, ака. Мындай бастырың, чатка аягын бир Бастырчы. көргөзөлү. Чатаякты көрсөтөлү, Бумердин көрүшүн сиздерге. Тартып койдук, туугандар. Соодалаша бериңиздер. Номерди бир кайталап койсоңуз, жакшы болот, ака. 779. 0779. 79. 79. 64 79. 64 79. Даяр атта, Замир. Жакшы ат экен, ака. Базарын берсин атыңыздын, ака. Ооба, бул убакка чейин деле мээнет кылгандарга рахмат. Жакшы тарбияны берип турамачы. Өтө жакшы берген. Тарбияны жакшы бериптир. Ким мээнет кылса дагы, мына мээнеттин үзүрүн көрүп, достор, атат. Андыктан, туугандар, номерге чалып сүйлөшүңүздөр. Соодаңызга береке, сиздин дагы базарыңызды берсин, ака. Рахмат, Замир.